Вот так сделай. Ах ты. Скажи. Привет всем. Привет всем. Бизге заказ келди. Азыр Айзека экөөбүз сизди заказ менен тааныштырабыз, да? Это для чего? Это на стиральная машина. Да, стиральная машина. Вика всегда у нас пачкается, да? У нее всегда грязь. Вот поэтому, смотрите, бир, эки, үч, төрт, төрт штук алганбыз пятновыводительдерден. Постоянно ушинтип алабыз, анткени биздин кыздар, балдар ар дайым ушинтип пачкаться этишет, ошондуктан алганбыз бизге пятновыводитель. Андан кийинки товар, бул ар бир эле үй бүлөдө болуш керек, анткени бул биздин посудомоечный, гипоаллергенный, тем более ой, антибактериальный, аябагандай сонун болгон идиш жуугуч каражаттарыбыз. Бул каражаттарды мен аябагандай сүйөм, особенно мына ушул черныйын. Андыктан эгерде ким заказ бере элек болсо, срочно заказ берип алсаңыздар болот. Андан кийинкиси, азыр бүт баардыгынын кумысы палас килемдерди жууп атат. Ошол паластарды, килемдерди жууп бере турган концентрированный шампунь для очищения ковров и обивок дейт. Негизи буну жолдошторуңарга дагы подарок этсеңер болот, өзүнүн машинадагы жанагы ковриктерин жууп алат. Андан кийинкиси, өзүңөр жакшы билесиңер, Таймурастын кийимдерин жууганда мына ушул эле порошокду колдоно берем, бирок дагы да жумшак болуш үчүн ушул кондиционерди колдономун сөзсүз түрдө. Андан кийинки товар, бул деген пятновыводитель карандаш, аябагандай сонун, анткени тамак жегенде же негизи эле жаш балдардын азыр бүт баардык ягодалар бышып баштады, вишнялар бышып, ошондо так боло турган болсо, мына ушуну алып туруп, бир аз замачивать этип, мындай туруп арчып койсоңор, мына сонун кылып чыгарып берет. Ошондуктан мына ушундай товарларды алсаңар болот. Андан кийинкиси, эң акыркы товар, бул менин тушь First Class деген, аябагандай сонун тушь, мага өтө жагат. Кирпиги кимдики меники окшоп аз боло турган болсо, мына ушул тушту алсаңар болот. Эгерде подробно алам билем десеңер, мага жазсаңар, мен силерге кенен маалымат берем. Андан кийинкиси, ар бир 1049 сомго бизге мына ушундай купондор берип атат. Ал купондорду биз мына ушундай каалаган бир товарларыбызга 50% скидка менен алмаштырып алсак болот. Кыздар, дагы бир айта кетчү нерсе: эгерде кимде ким регистрация боло элек болсо, мына ушундай өзүңөргө эле, үй бүлөңөргө эле керек болчу товарларды алып атып, 500 сомдун ээси болсоңор болот. Бул акция акыркы каталог ичи болуп жатат. Эгерде кимде ким регистрация боло элек болсо, мына ушул ссылка аркылуу өткүлө, мага жазгыла же болбосо мен силерге бүт баардыгын түшүндүрүп үйрөтүп беремин. Мына ушундай сонун товарларды алып атып эле бизнес да курсаңар болот. Эгерде бизнес курбаймын десеңер, өзүңөр үчүн ушундай товарларды алып, тем более со скидкой, и тем более мына ушундай 500 сомдун ээси болуп калсаңар болот. Ошондуктан, кыздар, кимде ким кызыккан болсо, мына ушул ссылка аркылуу жазгыла, мен силерге өзүм бүт баардыгын түшүндүрүп үйрөтүп беремин. На этом пока все, анан дагы көрүшөбүз.